Коррупционерлердин баардыгы ушунду алган да, ушинтипчи. Мына караң эми, мына 15 гектар жерде эмне деген бул жер? Ошонун баардыгын кайтып мамлекетке өткөрүш керек да. Урматтуу президентибизде маалымат жок. Урматтуу Камчы Кыдыршаевичте маалымат жок да могулар боюнчачы. Хорошо. Мен ушуга чейин бир дем алган жокмун берген. Болсо общать эткен а Мамат Орозбаев. Беш жер экен да. Ооба, биз Кире албайбыз бирок. элдерден 5 эчтеке дебей жүрө беребиз. Бештин королдорунда бешке орун жок. Урматтуу президентибизге Садыр Нуркожоевичке, урматтуу генерал Камчы Кыдыршаевичке деп бата берип коюңуз. Досум. Калып кеттиңиз го, досум. Жакшы барган. Сиз жаман жүгүрөт экенсиз. Жеңишбек Шерматович, өткөн жылы эле 2 жыл эле бул жерге асфальт болгон эле. Билем, ол сен кече келдиң го бул жерге. Мен о 20 күн мурда келип таанышып кеткем МЧС менен. Жана бала каякта жүрөт, кечээ мен айтып атты эле. Мына 70 сотик деген Нургазы бирдеме деп айтып атты эле. А, жок, сиз эмес. Сиз эмес, башка бала болчу. Бир ак калпакчан бала болчу. Досум, кандайсыз? Жакшы. Иште жакшыбы? Бала чака тынчпы, кыйналып айтасызбы? Жок. Биздики күндө ушундай иш, досум. Күндө. Жакшы да, күнүгө Ооба. да. Ооба. Канчалык бассаң, ошончолук пайда дейт го. Ооба. Азыр мына 13 гектар кимдин жери болуп атат ошондо? Мамакеевдики да. Түшүндүм. Ээси ким Мамакеевдин? Орозбаев. Жана каза болуп калган кишиби? Ооба. Так, могу садик боюнча эметтик. Могу МЧСке көрсөтүп коюш керек экен. МЧС. МЧС. Көрсөтүп кой, бул кечээ эле жакында бүткөн проект болчу. Так, ушул жердеги мынау санатория, летний кафе, бассейн полностью азыр Могу неме да, зону. Зонодуктардын баардыгын инвентаризация кылабыз. Полный кимдин канча жери бар. Так. Мынабу Зонодук Бөрүбай атат. 70 сотик. Так, мына Бөрүбай ата кимдики эме? Абдыкарым. Я, кимдики? Керим ака дегендики. Фамилиясы ким Абдыкеримдин? Сеники өсө Абдыкарим ака, жеңе жезди экен да. Ажыматов. А, Ажыматов Абдыкарим. Аянты канча? Аянт точно билбейт экен. А, жеке менчикпи? Ооба, жеке менчик. Так, эме кадастр. Так, сиз, архитектор, сиз. Так, УМС каякта жүрөт? Так, мону тактагыла. Жеке менчикпи, канча гектар өзүнүкү, канча муниципалитеттики? Тактап, эгер жеке менчик болсо, на каком основании жеке менчик болуп кеткен? Баарын текшерип карагыла дагы, айтасыңар мага, түшүндүңөрбү? Аянтын карагыла. Мамакеев да ушул жактабы? Бул дагы зона отдыха. Толкун Абсатарович, жанагы могу зона отдыхтар боюнча полностью инвентаризация жасагыла деп айткан болчумун. Тактап атасыңарбы? Центр отдыха «Форель» дейт. Мунун аянты канча? Жери канча? Билбейсиң сен. Сен билишиң керек эле. Сен өмүрү келген эмессиң буякачы. Ким? Ээси ким бул жердин? Шаардыктар. Я. Тагаева Самара деген. Ай, мына көрдүңбү, бул айыл өкмөт билбейт эчтеме. Буларды УМС контактыларын алдырып атышат өздөрүнөчү чакырып. Билем мен аны, мен тапшырма менен. Мурун депутат болгон Кутушев деген эмес. Жогорку Кеңештин депутаты болуп турган ошолорго байланыштуу. Мына баягы 70 сотик. Ай. Анан мынанын территориясында ушунун жери бар. Ай. Шерматович, бул өзү китебинде 84 сотик. Ай. Могу аянты толук. Ай. Анан азыркы мезгилде могул неменин Ош мамлекеттик университетинин профилакториясы. Ай. Канализация даяр. Бизге ушул жерде садикке, анан спорт залга ошол берсеңиз, стоянкасы менен неме, канализациясы даяр бардыгычы. Суу да жанында бардыгычы. Ушул бир 30 жылдан бери ушундай бош турат ушул акыбалдачы. Так, Же бул элге пайдасы жок, же кимдин жери? Мамат неме, Мамакеевке карай. Санатория. Орозбаев арендага иштетет. 94төн бери почти. Арендага иште. Значит, биздин жер экен да, муниципалитеттин жери экен да. Так. Канат, жазбайсызбы? Тактаңыз. Понедельник күнү мага тактап бергиле. Эмени, Нурбек Сүйүнбаев, ушуну контролго алып коюңузчу сиз да, как аппарат жетекчи катары. На контроль возьмите, мына баарын контроль болсо болбой атат. Так, эмени, архитектор, кадастр, могуну тактап, документтерин бергиле, макулбу? Значит, получается, бул Мамат Мамат Орозбаев. Жанагы каза болуп калган, анан балдар караса керек. Ооба, балдар. Всё, анда ушул жерди карагыла. Карап туруп эметкиле, документтерин бергиле. Эме болсо алыш керек. Бул кереги жок, анын тияк деле жетет ал кишигечи. Так, давайте дальше көрөлү. Кана, жанагы 13 гектар каягында? Мамакент ал. Я, Коргон, Мамакенттин ичинде ал. Көрөлү, жүрөлү. Бияктан эмес. Көрөлү. Потребсоюзга караганда Мамакент санаториясы. Мамакеев Раматулла ошол өзү туруп, контролдоп, 2 жылда тургузган неменин, санаториянын корпусун. Бул каяк? Я, Асылбек Жээнбековдуку ошол мына. Кайсыл? Мына здание. Так. Канча эме бул жерде? Аянты. Мирлан. Билбейсиң сен. Сен билбейсиң, сен коноксуң бул жердечи. Так, эме, сиз билесизби, канча соток? 56 соток, 56 соток жери бар чоң. Жери мурунку Мамакеевдин экинчи немеси болгон да, корпусу. Мына полный. Мына бул союз убагында курулуп, неге өзү эки этажы бүткөн эле. И союздан кийин тынчыды, бөлүнүп кетти. Түшүндүм. Эме, кадастр. Архитектор, УМС. Санрык, на контроль возьмите. Такта бергиле, канча сотка и фактически канча, и эме канча, по документам канча. Мына ачык көрүнөт. Я. Мына форель бакканга даярдап койгон. Ак буранын баарын чоңдор алып коюптур да. Ооба. Я. Баарын тазалайбыз. Чоңдор, байлар алып койгон. Ооба. Баарын тазалайбыз. Эч жок. Жебе череге эчтеке жок. Ооба. Могу эмне болгон ишкана? Бул үйлөр частный менчик. Жеке менчик. Жеке менчик үйлөр. Биягынан көрүнөт да мына. Бул дагы бир байдыгы. Асылбек Жээнбековдун кайнатасынын үйү, Кожо Назар деген кишинин үйү эле бул. Ветеран эле мурун. Ошонун азыр балдары ушул жерде жашайт. Бул Асылбек Жээнбеков күйөө баласы болот. Бул Асылбек Жээнбековдун кайнатасынын үйү. Кайнатасы. Чө, түшүндүм. Документтерин тактагыла. Түшүндүңөрбү? Документ тактап бергиле. Жазгыла. Канча аян, 1 гектардан чоң экен, а? 1 гектар, Гектардан көп да бул. 2 гектар экен. Мына Мамакеттин ичинде да 2 гектар жери бар. Илгери эме теплица болгон, а. Мамакетке карабайт эле, бирок ошолор иштешет илгери. Всё, алабыз кайтыпчы. Нарагында болгондо плодородный ресурс тегиз. Мэрияга алабыз. Как раз бизде теплица жок азырчы. Азыр бекер эле жатат аңырап эле. Же элге бербейт, же өзү пайдаланбайт. Анан кийин мына жерде өзүнүн мини ГЭСи дагы бар. Ну, мини ГЭСи калсын эми, өзү иштетсин. Мыналарды элге бериш керек. Я, Мына жака карайт, сонотун. Я. Акимат бөрүп атайын эмес. Бизге карайт. Тоже документ тактагыла баарын. Документ. Сиз кантип алгансыз муну? Кантип алгансыз? Бул частный. Частный. Илгери ушул жерде биринчи үй болгон, 100 жыл мурун. Бир эле жалгыз үй болгон. Кайран боюнда эч бир үй болгон эмес да. Анан ошол үй Сиздики. Анан Сиз айылда эң крутой сиз экен да. Эң крутой сиз экенсиз. Крутой да мен. Ну, баары айтып атат го сизди крутой деп. Сизди крутой дешип атат го. Могу эмне? Бул Азамат Арапбаев. Долбор деген арак заводунун начальниги болгон да, ошонун жери эле бул. Я. Бул арак заводунун немеси, директорунун жери. Ошол сатып алган. Моундагы Анан кийин булар сатып алган. Мыйзамдуулугун тактагыла. Мыйзамдуулугун тактагыла. Замирбек Баевич, на контроль возьмите. Кадастр, архитектор. Так, да, УМС, мыйзамдуулугун тактагыла. Барып мамлекетке кайтып мэрияга алабыз, түшүндүңөрбү? Өзүнүн тийиштүү частын калтырабыз, мамлекетке алабыз. Элге берсин. Хватит мошенникам отдавать. Так, бул Арапбаевдики. Бул совсем эле жолго куруп алыптыр, а? Так, мунун аянты канча? Көп, 1 гектардан көп мунуку. Я. 1 гектардан көп булар. О, дарыянын боюна чейин. Быйыл жайда сел алганда Камчыбек Кыдыршаев келип, бүт неме кылганда айткан да, дарыянын боюн 50 метр Ачкыла деп, а? немеден, Төрөкөнүн башына чейин ачкыла, велогонка кылабыз. Адамдар шейлей турган жол кылабыз. Так, могулардын баардыгын ошо водоохранный зоналар боюнча иштебейликпи? Ал боюнча УКМК иш козголуп, өткөндө мен барып келдим го. Ак Бура боюнча жалпы иш козголду. Тегерек четиндеги материалдын баардыгын өткөзүп бердик. Анын арасында булар да бар. Ошол 50 метрби? Могу нечечи? Дарыядан ачы жүзүнө болуш керек. Ооба, могучу. Кат тоскон да булар. Бул Мамакеев. Мамакеевдин здание. Жанагы 13 гектар ушул жерде, а? Ооба. 13 гектар жер эмне кылат дейм да, э? Же 1 гектар 30 сотикпи? Жок, 13 гектардан көп. 13 гектардан көп. Ортосунда көл бар. Бир көл бар. Төрт беш көл бар. Муну ичине кантип көрөбүз буну? Фото барбы? Я. Мына киребиз. Киргизгиле, көрөлү. Быйыл жайында сел болду го. Ошондо тосолгон да булар барлар. Элдер качардай тосмой так калып кетти. Дагы айтылбай калды. Булар баары мыйзамсыз курулган да, көрдүңүзбү? Анан мынабысы дагы мурун, 10 жыл мурун жөн эле турган жер эле, пустой. Это Аралчы. Ошо Арал теплица бар. Жок, теплица эмес, Аралдын өзү. Бул жерди срочно мамлекетке алыш керек экен. Я. Бул канча деген бюджетке акча түшөт. Акча жок, отурабыз, тойчоба. Акча жок отурабыз. Же тротуар бүт тротуарга акча Коюлан булар арендасын канча төлөйт? Канча төлөйт, эч ким билбейт. О бир жыл ана салкын төргө текшергенибизде 5 гектар канча экен өзү? 2 гектар 70 сотто туруш керек экен. Бирок налиги эч канча эмес ал. Булар дагы куду ошондой да. Мурунку өкмөттөр вообще иштеген эмес экен да. 13 гектар невозможно да. Ну, 1 гектар ал. 13,5 гектар жер. Макаевдин баанда чоңдор көп пайдаланып кетти да. Могу каттеңги болчу, ушу терек граница булак, ошол баягы хозчас теплица болгон. Мынакей, биз теплица жок. Союздун маалында бул жерде лимондор өстүрүлчү эле. Кыштын күнү помидор, бадырың кол өстүрүлөт эле. Анан кийин чеги теректер турат го, ошол жерге чейин нарагы Ак Буранын бою. Зеленхоз жок, же тазалык жок. Техникалар бар, кое турган жер жок. Мына караң, канча деген жерлер жатат. Теплица болуп, теректер. Мынабу теплицалар. Мына теплицаны биз срочно алышыбыз керек экен мэрияга. Караң, аяк биягына түздөп карап койсо. Я. Так, аябай чоң экен, а? Могун карасаң, могун карачы. Ушунчалык жалко, кара. Мамлекеттики да мурда мамлекеттики болгон, мына чөнтөгүнөн бир тыйын кеткен эмес да. Я. Ай, атаң көрө. Талкаланып жатат, карачы. Я. Дала эмне болгондур? Жок. Те арт жагында четен көрүп койбойлукпу? Ошо мындайынан түшүрөсүң. Да. Бул жак Ак Бура, А, асты буягы Ак Бура. а? Анан мынандайынан түшө турган жол бар, мына жерде дагы кыйла жер. Жерде бассейндер бар мына. Мурун дарыя кыйла наракта болчу, мына татарлар бар да, тойчеке. Ал жеп жеп бир жака кирип кетти. Мына полный чарга барат. Сиз көрдүңүзбү? Экология барбы бизде? Булардын баардыгын Кара, мына бүт бардыгы экологияны бизде ким эметет? Я. Ишмамбет, кара, экологияны кара, мына күлдөр мына таштап атат. Мына грязьдарды караңыз. Ооба. Күлдөр бардыгы Ак Бурага ташташат экен, а? Аягын карайлы. Жок, мынча чоң жерде эмне кылат дейм да. Я. Элге бербейби? Биз мына, ооба, шаардын эли дем ала турган жер жок да. Шаардын эли дем ала турган жер жок. Баардыгы жеке менчик, жеке менчик. Сиз айтмакчы, жанагы мурдагы чиновниктер, мурдагы байлар баарын алып койгон да. Адам баары дарыянын боюна ээ болгон болор. Мына бул илгери бассейн болчу, зимний. Узундугу бир 25 метрдей. Ичинде душ, сауналары бардыгы болчу эле мындай. Чоңдор бүт ушул жерге келет эле. Азыр акыбалда турат. Мына көрүп коелу. Ой, ой, ой. Суу артезиан болот эле. Мынакей, карачы. Талкаланып жатат, карачы. Эми бул бели ооруган эмес, мамлекеттики да булчу. Бекер пул. Бекер акча. Өгөй жеке менчик өзүнүн бир пешенедер акчасы болгондо күйөт болчу. Эми бул мамлекеттики да, элдики да. Акчасына мындай кыла албайт да. Ооба. Мына илгери рыбный пруд эле, балык багат эле. Мына жеринде зоопарк бар эле. Аркар кийиктерден алып келип коюп коет эле мына ичинде. Каток баягындай муз тебе турган жер. Жөн эле балдар сүрөткө түшөбүз, 300 сомдон төлөтүп киргизип атты. Сүрөткө түшүп. Ай, мына келип дем алып, мына эмелерге, аттракционго чыгып. Жок, жок, ондойлор жок, ондойлор. Айылдагылардын биринен киргизбейт. Пул төлөсүң, киресиң. 13 гектар жерди эмне кылат дейм да. Эмне кереги бар мынча жердин? Баягы кара суу аксакал өткөндөй болуп атат да. Иә. Бияка кетебизби? Ооба. 1 гектар жер ал мейли. 13 гектарда болду десеңиз. 13 гектар жерди эмне кылат дейм да. Алла Таала бир тоону берсе, танда дагы бирөөнү бер дейт экен да. Бер дейт экен десеңиз. Оны берип койсо, дагы бирөөнү бер дейт экен 13 да. гектарда водохранение зона кошулбагандан кийин. Мына сеткалар, тосмолор 99% союздун ичинде курулган боюнча ошол боюнча турат. Ата-эжеге. Ооба. Өздөрү кылган. Мына жакта илгери резиденция бар эле. Канча, үч этаж бул? Төчөгө? Үч этаж гостиница менен. Бир жылы 2090-жылдан кийин Каримов менен Акаев жолуккан ушул жерге келип, ушул жерде жолугушуп өткөргөн. Бул жер мэрияга өтүп калса, бир жылда бери дегенде 500 миллион акча казынага түшөт да. Ооба. 500 миллион сом түшөт. Бизде канализация бар да биякта? Канализация бар. Мамлекеттик бар. Бул же Азамат Арапбаев. Ооба. Жок, мына жок, бул мен Мамакеевдики, бул резиденция эле. Губернатор сырттан конок ушул бул нерсе алып. Бул да Мамаке эмендики. Мамат Орозбаев. Мамат Орозбаев. Бул үй окшойт а могу? Ооба. Бассейндери бүт бар. Мына зонодук болгондо. Иә. Ян болгон коррупция. Коррупция? Кайсы коррупция? БЭПте иштегенде эми айылда БЭПте иштеген ОБХСС Ошолор чалдар коррупция деп коет да. Коррупция деп коет. Ошо кишиден сатып алганбы Арапбай? Ишканадан сатып алган, ишкананын Мейманкана дейт. Каралбай эле жатат. Мурда мамлекетте иштеп, элди талап тоноп жеп, элдин эсебинен байыган коррупционерлердин баардыгы ушунду алган да, ушинтипчи. Караң эми, 15 гектар жерде эмне деген бул жер? Ошонун баардыгын кайтып мамлекетке өткөрүш керек да. Кана азыр ушул мэрияны колгондо эртең жетим, жесир, колунда жок бейбечараларды алып келип дем алдырат элек. Ошолорду кичине эс алдырат элек. Мына шаарда кечээ мен ТТХБКда Зорго жашагандар бар. 12-көмөкчү мектепке барып келдим. Жалаң жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдар да. Орун жок. Орун жок. Мурда ушу садик болгон экен, садикти ошо мектепке беришкен экен, же садик жок, же эме жок. Кана? Же жашоо шарттары жок. Канчалаган адамдар квартираларда отурат да. Бүгүн Ошону, ошо балдарды алып келип койсоң могул жергечи. Могул жерге ошо 12-көмөкчү мектепти алып келип койсоң, мына жергечи тым эле сонун болуп жашайт эле да. Реабилитация кыла турган. Ооба, реабилитация болуп, окуп. Мына карачы, мына как раз корпусуга ушул жерге алып келип койсоң кандай сонун болот ошонучу. Анда мектепте бизде, Нурбек Сүйүнбаевич. Эки мектеп бар. Эки мектеп. Бири көз азиздер балдар үчүн, бири ошол жанагы ментальный 12-көмөкчү мектеп. Ошону айтам да, кара, как раз ошол эки мектепти алып келип койсо, реабилитация улгамы да сонун экен. Ошо жанагы реабилитационный центр да бар го инвалидтердики. Ооба. Аларга да жакшы жер. Азыр бизде шаар боюнча канча дедиңиз эме? Эки мектеп бар. Жок, балдардын саны. Жалпыбы? Жалпы. Инвалидтер. Жок, баардыгы биригип где-то бир 3,5 миң дедиби эме? Инвалидтер. Ооба. Ошо 3,5 миң инвалид бала бар. Баардыгы жанагы көз азиз, мүмкүнчүлүк чектелген, киче балдар синдром Дауна, ошо балдарды бул жерге алып келсечи, сонун болот да. Анча сабап болот ошо. Келип бизге эме кылып койсо. Зимний бассейндеринен бери турат, азыр көрдүңүз. Жок, ал балдар барайын десе, жер жок да, реабилитация кылайын десе, жер жок аларгачы. Булар келе албайт дагы. Келе албайт. Ошол как раз ушул жерге эмелерди алып келиш керек да, жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдарды алып келиш керек. Инвалид балдарга алып келип бериш керек, ошол жерде окутуш керек. Реабилитация болот, эс алат. Шаарда орун жок окуганычы. Вот как раз ошолорду алып келсе болот. Хорошо, иштейбиз эми. Тийиштүү органдарга берип айта иштейли. Так, эмени, Самир Павлович, сиз на контроль возьмите. Архитектор, сиз, кадастр, ОМС чогуу бирдикте бар, мону мыйзам чегинде карап чыккыла, макулбу? Жазып алгыла. На особый контроль возьмите, пожалуйста. Бул данныйларды эмеге, ГКМга тапшырып берели. 13 гектар жер эмне кылат? 1 гектар жерин алсын, жетет да, калган мамлекетке кайтарып бериш керек. Вот. Как раз мына жакта бош да. Баягы здание бош. Канча окуучу келсе боло берет. Айылдан эч ким кирбейт. Же бир соц пакеттерди төлөйбү? Кана жанагы жигит? Кирсеңиз ам сотко төлөйсүз. Соц пакет барбы? Частный путевка менен келет. Мать героинялар бар. Ошолорго Пенсионерлер. Пенсионерлер, ошолорго Скидка бар. путевка менен ошолор кирет. Анан калгандары бизге Жетим, окшогондор, жесир, айылдан тургандар. Жетим, жесир айыл кире албайт. Ол кирсе дагы, ол пул болсо кирет. Пул болсо кирбейт. А, все Киргизбейт. түшүндүм. Все. Мына Хорошо. мен ушуга чейин бир дем алган жокмун берге. Болсо общать эткен а Мамат Орозбаев. Мынанын атасы бар эле жанар. Айткен, майли, бул айылдын тургундарына ар айга же бир ай жылга төрт адамга бекер киргизем деген эле өйдөсүнө турбай койду. Түшүндүм. Туурабы? Түшүндүм. Түшүндүм. Соц пакет жок. Соц пакет жок. Жок, эч кандай. Элге жардам жок. Элге жардам жок. Замирбек Баевич, катуураак көзөмөлгө алып иштеңиз, түшүндүңүзбү? Бизде мына жерде өзү элге 1,7 соттан сугат жер туура келет. Ошону айтам да. Ол деген жок да. 1 сотиктен жер сугачы. 1,7. Почти 2 сотик экен. Ушуну бериш керек да силергечи. Биз канча жылдан бери айтып атабыз. Мындай жерлерибиз дагы көп бизде. Бурону көрдүңүз да, азыр көрдүңүз, 1,5 саат айланып чыктым. Ооба, 1,5. Бизде дагы немелер бар. Калып кеткен жерлер бар. Ол баягы теплица дедик го. Теплицанын арагы чейин чоң дагы. Ал биздин жерби? Же жеке менчик өтүп кеткенби? Арендада турат 2 гектар. Так, УМС. Жерлер чөптөр адам эл болгон бөлүп бөлүп. Эмени Жер сурасаң эле жана теплицанын ар жагында дагы 2 гектар жер бар экен, тоже карагыла. Түлөкөн жерин төрт эле бай сатып алып коюптур да, э? Жогорку Кеңештин түштүктөгүлөрдүн баардыгынын мурду чыгат. Тумановдор чыгат. Арапбаевдер чыгат. Кутушевдер чыгат. Кимдики? Кутуш. О, дагы бир кыйын бар го, ноокаттык. Ошо кишиники дагы чыгат. Чет. Кутушев деген ал эме да. Мурда депутат болгонбу? Депутат болуп турган. Олар тосуп берсе болбойбу, жардам кылып мына элге, мектепке. Өздөрүн асфальт кыла албай атат го. Я, Асфальт эмне мамлекет асфальт кыла албай атат. Ошону айтам да. Мунан деле мамлекет го. Мен былтыр кылган сен да алып ташаган эмес асфальт. 2 күндө эле турбай. Жок, мен түшүндүм. Мынабу ушул санаторийлер чогулуп мектепке жардам бербейби дейм. Я жардам берген жок. Асфальтты уурдаган Төлөгөн айылга келген жерди ушуну ушул жака бастырып алган да. Биздин айылга келген асфальтты. 2022-жылы Акылбек Жапаров келип калды. Мына жака келди. Аксакалдар менен беш алтыбыз бардык. Жаш балдарды алып бир 10дой. Барып турган сурандык. Жолдун акыбалы Начар. жок эле. Анан суранып түшүндүрсөк, 7 километрде эле 9 километр болуптур кылдырып берем деп, резиденциядан мына аягына чейин ушундай кылдырып берди. Могу жолду? Ооба, жок, мына эмес, өдөнкү жолду. Өдөнкү жол анау баягы Калинин көчөнүкүнөн бетер эле. Жок, могу жол каяка басылыш керек болчу? О, биздин айылга баягы сайга түштүк го. Мына сайдан өйдөгө чейин басыш керек эле. Ошол асфальтты уурдап, бияка басып алды. А биздики Алла, Алла. бир жыл жатып, былтыр эле болду. Жогорку Кеңеш депутаты эле убакта. Ким? Орун. Ону бала бакчаныкынан суранганбыз, кылып бер, өзүңө түшөт дегенче да кой дешкен, нубаган. Анан бир жылы келди, мына жакта адырларды полный менчиктештирдим, Мырзаматов Адыл деген келди. О келип туруп эле зона отдых кылам деп жапты. Жапкандан кийин эртеси беркин эле шаардан келе баштады. 400 сомдон киргизе баштады го. Дедилер, анан барып тополоң кылдык. Мен кылсак, мен Кыргызстандын каалаган жеримен каалаган жерин менчиктештире акым бар деди. Ким? Адыл Мырзаматов деген. Бирок кийин даңгеда, кийин ошол жерде милицейскийдин дачасы бар эле. 80-жылдары аягында түшкөн. Ал ошо менчикке кеткен азыр. Ол жерде канча гектар бар, тагай экен? Калай? Жай ичине карайт. Наркы бетинде. Ичинде баягы даңги каньон бар, бул геологический заказник. 1,5 саат убактыбыз кетти айланганы. Геологический заказник да, даңги каньон. Ошол жерде менчиктештирем деп чыгып, кийин бир кыз секирип өлүп, ошондон кийин жабылды. Даңге канча калды азыр дагы? Даңге 2 километр 800 метр бар. Дагы 3 километр барбы? 3 километр даңгеге чейин. Эртең дагы келет экенбиз да. Анан бизге бир уруксат берсеңиз, өзү ошол жакта биздин балдардын идеясы бар эле. Токой системасы кылалы деп. Ол жерде арчалар бар, а? Тойчеке. Арча, бүт нерсе бар. Онда бирөөсү менчиктештирем деп жүрөт азыр. Жок. Ону али жашыл неме бар го, жашыл мурас бар го президенттикке. Ошону кылдырса өтө сонун болот. Могулар боюнча эме маалымат жок да, урматтуу президентибизде маалымат жок. Урматтуу Камчы Кыдыршаевичте маалымат жок да могулар боюнчачы. Мына эми бул маалыматты беребиз. Биз убагында 2016-2017 талашып чыктык эле, бересиңер деп. Деп чыккандан кийин баягындай катта катта балдар бар экен, келди. Анан кийин үндөбөй эле отуруп калдык. Черныйларбы? Эми черныйлар жок да азыр. Мына жерди, Самарбек Пашевич, ага кереги эле жок жер экен, кара. 13 гектар жерди еще плюс могу жерде кармап отурабы? Оны срочно балдарга эметиш керек. Багыты чыккан да. Азыр мына салкын төргө кирсек, кудай кааласа, салкын төрдүн ичинде мындан да чоң жерлер бар. Целый бактар бар. Жок, мектепке бериш керек экен. Мына ушул жерге жана кече бала сурап жүрбөдү беле жерчи? Эмеге спорт эме. Анан кийин андан эми көрөлүк, экөөнү бирин берсеңиз жакшы болот. Наракта эми жакшы жер бар. Мына ушул жерди берсек болот. Ол жердин жакшы жери көлдү айланып туруп эме кылса болот да, чуркаса болот да. Бүгүн слабыйсың го. Сиз жаныңызды бошотуп. Бүгүн Мамакеев менен тешең бар окшойт, а? Баспай койдуң. Билип калдыңыз окшойсуз. Кече активный болуп аттың эле, бүгүн что-то. Мыналар маалымат өтө көп да, ошолор сиздер жанына жүрүп айтып калып атпайбызбы? Так. Эми Географмын. Кандидат наукмун. Так, биздин убактыбыз бүттү, жигиттер. Мамакеевке мына салкын төрдү 2 мүнөттө көрүп коелу. Мейли. Салкын төрдү. Салкын төрдү. Мына жер главный карап. Эми мурун жөн эле водоканалына бак эле болгон да. Тосуп чыгып Мен сага ишенип келсем, что-то эме болуп кеттим го бүгүн. Ким кайсы жерде маалыматы бар, ошолорго коюп атабыз да. Салкын төргө бир жана чыгып кетесиз. Так, могучу. Ушу рахат айтып. Иә. Багы болгон. Водхоз. Аммаклар бар эле. Үч бетте. Дарыянын ортосунда, нарагында, канал жакында бар. Областтын начальниги болгон го Бакыт деген. Папандык. Ошол жерди сатып алып, кийин анан буга сатып өзү өлүп калган. Жок, сатып алган эмес, бул жерде приватизация кылган. Приватизация кылганбы? Да, прихватизация кылган. Болду. Так, эме, Замирбек Баевич, тоже документ тактап бергиле. Наркы дагы жери бар. Бирок өтүп алган. Азыр дарыянын үстүндө турат да. Документ тактап бергиле, түшүндүңөр, э? Так, жүргүлө. Салкын төрдү көрөлү. Булар экөө тең мугалимдин балдары. Ушул айылдан болобу, кыздар? Ооба. Силер шайлапсыңар да. Силерде Жогорку Кеңеште депутат барбы, жокпу? Өмүрү болгон эмес. Вот видите, Жогорку Кеңеште депутат болуш керек да, ошол маселени көтөрөт. Мыналар тарлап атабыз азыр сиздин жардамыңыз менен тарлап. Экөө тең грамотно, образованно. 24 жүрбөйт да. Өткөрбөйт. Келиндерди карга урушуп, кайра артка кайтарат. Бул жолбу? Салкындар мына жол чыгып кеткен дарыянын бою мененчи негизи. Айлык өтөт да мына адамдар жерде. Тосуп койгон. Анан мына жерде мындай какыраган озгун жеринде болгондо биз терек эккенбиз да. Кече жакында ушу айыл өкмөт. Жана пансионатыбыз могу да? Кече ошол. Ооба. Биздин Кудай кааласа, я. Биздин спорт. Сиздин спорт. Бар экен бияк тиякта жерчи. Ошо спорт залды. Кудай кааласа, мону сонун кылып пансионат кылабыз элге. Кааласа. Шаардыктарга пансионат кылабыз. Анан могу жакты. Так, ооба, значит, мынау жолду ачып беришим керекпи? Көрүп чыкпайбызбы ошол жака? Аллея бар, ошол жерде аллея кылып. Жок, мына өзү жолбу? Мынау көл өзү, мынау көл, мынау плотинанын баягындай ремонт кылганда бул жерден өт запасной немеси да, каналынчы. Бирок буларды менчиктештирип азыр. Жок, бул сброс экен да, мынау запасный сброс. Бирок илгерки сброс, Илгерки Ак Буранын ордусу. Илгерки Ак Буранын орду жер болгон. А булар азыр менчиктештирген, баягы айыл өкмөттүн ортосунда талаш жер ошондой болуп. Мирлан, эмне болгон? Бул жер водхоздун балансында турат азыркы күндө. Мына жер жеке менчикте. Жок, эми водхоздон арендага алышкан да. Так, значит, Аренда албай эле баягы Эми документ менен, бирок шамшилин баарында сатып. Үстү ала албайт. Жок, эмени Бул жерден 30 сотик жер алышкан. Ал жерде немеси бар. Неде? Бак бар. Багы жок. Жүрүң мына жерге. Гостиницасы бар. Оны алгандан кийин мына жакты полный алган. Ким алган? Айдаров. Айдаров да. Айыл өкмөт. Я. Нургазы Айдаров. Төлөнбаев Шамчы деген болгон. Ошол сатып берген берди. Мына элдин жеринен сатып берген. Могу мурдагы Ак Бурабы? Бул Ак Бура дарыя ушакты болгон. Мынау элдин жери, элдин жолу? Я, жолу? Бул жери жол болгон да бул. А эмне үчүн тосуп коюшту? Нарактан жол салып дегендер, ол башка эле теманы козгоп, элди башкага буруп, сиздин да көңүлүңүз башка. Ошону айтам да. Ушу жолду ачып бериштин ордуна кайра наракка каратып, элдин көңүлүн башка жака буртат. Булар Заезд ошол жерден тосот жана воротаданчы. Кодду ошол жерден алып, ошол жерден киргизет. Местныйларды өткөрбөйт. Мына сезон келип атат уже, вообще өткөрбөйт. Алып жөнүнөн кеткен. Силер бул жер эме бейиш жер экен да. Ошо кире албайбыз бирок. Кире албайбыз. Эчтеке дебей жүрө беребиз. Бейиштин королдорунда бейишке орун жок. Жаш балдарды киргизип койбойсузбу бекер деп, ошодон кыйла сөздүк. Сиз кеткенден кийин бул жакта эл кайра ызы чуу болду. Неге бекер киргизем деди, киргизбейм деди. Сен атаңыз эме алып берип койгон беле деп. Карасаңыз, дорожкага чейин отчуждение да. Анан мына жагына зона баягындай эмне эле? Мына эл кудай чогулчу мына жер. Мынакей. Могу жерге чейин отчуждение да мына. Мына жерди караңыз, аллея кылып, өзүбүз сууга кире алып турган жерибиз жок. Я. Эртең сизге дагы барат эме депчи, таза суунун башы депчи. Ошо иштин башынан көрүп коюңуз да бир жолу. Мына жер ачык экен, мына кирсеңиз болот. Азыр бул жер жеке менчикпи же? Жеке менчик. Же арендадабы? Арендада. Жок, жеке менчикке кеткен. Так, эме, Замирбек Башевич, кадастр, архитектор, УМС, могу жерди карагыла, макулбу? Тоже. Я. Бул как раз элге бериш керек экен да, эл келип дем алып, бир кичине. Я. Дем ала албайбыз. Азыр жазда эл кудай болот да. Жаңы кудай деп коет. Ооба. Кап болуп отурушубуз керек. Отура турган жери жок. Бизде ушундай нерсе бар. Балдар поколение бир мунажын союп өткөрүп берет. Бүт. Жер жок. Ушу мына Мурун о СМБ салынып аткан, ошол жерде өткөрүшчү эле балдар өчүрүп. Бул жол каяка кетет? Айыл бар. Жол. Мына жол менен чыгып барып айылга чыгып кетет. Мурда жол бар беле? Ооба. Болгон мына дарыянын уже зона кылып алсаңыз. Бул дарыянын боюнда жолду кечээ мына Аристеги суу, таза суу Аристелер тосуп, жерден скважина чыгарабыз деп азыр коргон кылып коюшкан. Бирок азыр данный момент Биздин биринчи дагы бир биз караганда наркы Ак Бурага кошобуз деген. Ассаламу алейкум. Ажеке, кандай? Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Бала чакасызбы? Кыйналбай атасызбы, ажеке? Жерге проект жасаганбыз да. Бул жерге спорт зал жасаган эле биринчи. Анан таза сууга керек болуп келди эле, коргон бердик. Мына жол. Мына жол. Мына жерге кошуш керек экен да. Мына жерде место бар. 50 соткер бар мына жер. Ушул жерге балдар спорт зал салабыз деп, муну бирөө сатып аткан жеринен алып койгонбуз тополоң кылып. Паланчаев дегенге саткан ону. Анан кийин алып койгондон кийин бир жерге спорт зал салабыз деп, баарын терлегенде таза суу чыгарабыз деди. Мына жерден чыгарабыз дегенде мына жер. Мына жол, а? Ошо айылдын жолу мына чыгып кеткен мынандай. Бул фирманын да баягы контролдо көрүп атам. Мына жакында эле тосту мынанычы, таза суу. Муну биз тебизеткенбиз, жаштар. Спорт зал деген. Таза суу келди. Чоң ошого расчет эткен спорт залдын кылган. Ол бузуп алып таштап жок кылды оны. Аны бузгандан кийин биз тегиз деп койсок, таза суу бергиле, бергиле, макул деп бердик бизчи. Скважина казып, таза суу чыгарабыз. Скважина казсачы, дагы чыкпай калыптыр объедачы. Эми дагы Чыгарабыз деп эле бербей атышат. Анан болсо мына жерге таза суу чыгарса эмне болот мына жерде? Мына жерге балдардыкына биздин планыбыз ушундай болгон. Мына жерге спортивный площадка бар, проектим бар, а? Бар. Проектин баарын даяр кылып жок мына жерде. Так, Даяр кылып туруп, мына жерде айлантып. Мен түшүндүм. Мен түшүндүм. Ошо аллея кылып берсеңиз бизге ошо. Сиз архитектура, УМС, кадастр. Замирбек Башевич, мына жери дагы азыр мына балдар айтып атат, мыйзамсыз, ооба, тосуп алган, приватташтырган жанагы Бөрүбай деген кишиники экен. Бул баягы ошо Бөрүбай деген кишиники экен. Полностью документтерин көтөргүлө, мен ККМга эмени берем. Иә. Нургазы Айдаровдуку, Нургазы Айдаровдуку экен. Айылга керек экен да могул жер, именно айылга керек экен. Мына быйыл алып берсеңиз, биз эмгичең эли кудай өткөрө элек азыр. Аллея кылып коет элек мына жерде. Так. Азыр Буякта отурабыз ушунда. Өзүбүз эле скамейкаларды деле өзүбүз коюп алабыз мына жерде. Ооба, могул жер аябай сонун жер экен. Көчө теги эле. Мына Өзүбүз деле тротуар кылып алабыз. Бүт техникаларыбыз бар өзүбүздөчү. Ооба. Мына жакта. Лишний жанагы немеңиздер кереги жок. Расходчу өзүбүз расход кылып алабыз. Именно ушул жер керек экен, элге. Могу жакта ачып койсо, бияктан түшөт экен эл. Бул жактан 109 озгуруп өтүп кетет. Ооба. Анан жакшы жер озгур. Кечээ дагы айтылды калды. Бизге автобус айтты. Айттык, ооба. Автобус до конца лагерге чейин. Ол эми чечилет. Так, эмени ушул жерде эметишибиз керек экен да. Ушул жерде катуураак карагыла, Замирбек Башевич. Ушул жерде айлык алып берели. Могул жерде айлык алып берели. Как раз айлыктарга керек экен. Кара, эч бир дем ала турган жериңер жок. Телефон жери жок. Азыр шеге түшсүн жазда. Ойногон Эмени жанагы Балага чулчулап киресиң. Жана сиз айткандай Жаш балдар төлөйт. бейиштин кароолу. Кароолу бизге эшик жок. Ол ошондун өзүндө отурат деген эле болду. Анан мурун мына жерде өтө көп алмалар бар эле, балдар. Мына алманын бири ham калбады. Баардык Ар курап. жак кантип чыгасыңар көчөгө эми? Азыр нарак менен өтүп кетет. Азыр могул тактайлык. Могул жер тактайлык биринчи. Тактап туруп иш көп экен. Кеңешбек ага. Ону забор көрдүңүзбү, ошодон баштап мына жерге чейин. Аренда канча төлөнөйт билбейбиз. Забор турат. Бул Өзү элдин жери болгон. Эл жок, азыр биз документтерин карайбыз. Эгер биздин мэриянын жери болсо, бүгүн понедельник алдыртам. Эгер жеке менчик болсо, анан карап неметебиз. Мына Жамбашты кече жакында эле сатышкан да, 2018-жылы айыл өкмөтчү. Ал көлдүн өзүнүн жеке менчиги. Мирлан, жеке менчик эмеспи? Жок, Баткоздун балансында. Жеке менчик, жеке менчик. 180 миңге немеге 2018де өтүп кеткен. Баткоздон баштаган документ кылса билбедик, бирок Бирок кийин, анан кийин Паланчаева Назгүл деген аял болгон. Мен айыл өкмөт депутат болуп тургам. Муну чукуп кыйганда айттык го, баягы чоң чоң адамдар келген. Я. Ооба, болду, кеттик. Ардынан бери чыгып кеткен жол бар жакын. О жака барбайбы, мен чыгып кетем. Действительно, жериңер бейиш экен. Бейиште жашайт экенсиңер, бирок бейишке кирбейдик. Кире албайсыз. Ону мүмкүн турат го. Ошодо 42 кино тартылган дар, анан кийин алыс тоолордо. Ичи деле, ичинде палеолиттин белгилери бар баягында. Таш ордунда адамдардын таштары чыккан. Да, вообще эң кооз, эң татынакай жерде силер жашайт экенсиңер да. Кана бизде ушундай жерлер болсо. Убагында ата бабаларыбыз алып койгон экен. Урматтуу Бозгурташ, э? Бодурташ, урматтуу Бодурташ айылынын тургундары, урматтуу жетекчилер, мынакей азыр 1,5 саат эле бир эки зона отдыхка кетти убактыбыз. Кудай кааласа, эртең ушул жерден баштайбыз. Дал тет эмеге чейин барып көрөбүз. Азыр бүт анау селдеп калган элечи. Карайбыз. Ооба, карайбыз, эртең карайбыз. Урматтуу жетекчилер, бүгүнкү рейдибиз ушу менен аяктады. Коюлган тапшырмаларды полностью карагыла. Основной тапшырма сиздики болду, Замирбек Байшевич. Сиз кадастр, архитектура, ОМС, ооба. Азыр могул жердеги аллея боюнча бир, нар жакта Салкын эки, Мамыкеев үч, нар жактагы Рахат төрт, Бөрүбай ата. Ошол жерде форель беш эменин зона отдыхтарын баарын документтерин текшергиле, баарын документтерин текшергиле. Мен баарын берсеңиздер, фактический аянты канча и документ боюнча аянты канча, кайсы, кантип, кайсы жол менен приватизация болуп кеткен, баарын карагыла. Мен бул маалыматты тиги эмеге, укук коргоо органдарына беребиз. Тиги Мамакеев боюнча 13 гектар жерди мен өзүм ойлоп атам, мына аксакалдар эле айтып жатат го, мамлекетке өткөрүш керек, мэрияга өткөрүш керек. Ошо мэрияда жана айтып кетпедимби, бизде жанагындай мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар, шаар боюнча инвалид балдар бар, 3500 бала бар. Окуй турган жери жок, эс ала турган жери жок, реабилитация боло турган жерлери жок. Ошол балдардын баарын алып келип ошол жерге жаткырып окутуш керек да. Ол айылга силерге да жетет, аларга жетет, бизде сооп иш болот. Бизде дагы бар ушундай балдар бар, майып. О, Кара Сууда бир интернат бар го. Ошол жака барыш, ошол жака барышат. Ооба, эми, урматтуу Бодур Таш айылынын тургундары, сиздер мына көргөнүмө кубанычтамын. Ооба, сиз дагы мынакей өзүңүз элдин көйгөйүн айтып атасыз, чогуу бирге карап көрдүк. Урматтуу бир туугандар, мен колумдан келишинче аракет кылам, колумдан келишинче аракет кылам. Калган маселелердин баардыгын жогору жакта чечиле турган маселелер экен да. Буларчы, сиз айтмакчы, жалаң чоңдор, депутаттар, мурдагы аким, губернатор, мэрлердики экен. Алар эми бул баардыгы мамлекеттики, элдики, шаардыкы. Бул элге кайтарып бериш керек, мамлекетке кайтарып бериш керек. Булар ушунча жыл колдонду, 30 жылдан бери колдонду, булар уже тойду, бүттү. Элдикин элге кайтарып бериш керек, мамлекеттин мамлекетке кайтарып бериш керек. Биздин урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин саясаты дагы ушундай, урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевичтин саясаты да ушундай. Мыйзамсыз алынганбы, мамлекетке элге кайтарып бериш керек, эл колдонуш керек да. Мына ушул жерде канча эл турат, дем алганы жер жок, эс алганы жер жок. Даже тиги көлгө, неме, Ак Буранын боюн бойлоп баса албайт экенсиңер. Ну, бул деген жанагы чегиден чыккандык да. Ошол жерде канча деген пансионаттар, силерге соцпакет берип, мына мектеп деп атасыңар, бала бакча деп атасыңар, стадион деп атасыңар, ушулардын баарын ушулар куруш керек, жасаш керек болчу да. Ушулар карасаң, канча деген миллион миллион деген акчалар табып атат. Ооба. Анан бир суроо калып кетти. Аны столболарыбыз. Айтты, ооба. Аны айтты. Азыр мен айтты. Азыр мен РЭСке тапшырма берем. 3-4 ирет түшүрүлгөн экен, булардын баарын алмаштырып берем. Бул колумдан келет. Сразу алмаштырып берем. Муну алмаштырып берем. Анан кечээ автобусту айткан экенсиз, автобус наракка келди, бүгүн маршрутка каптабай койдум мына жактан. Ооба, билем аны дагы. Маршрутту до конца өткөзүш жакшы болот. Азыр анда сүйлөшөбүз, анда сүйлөшөбүз. Анда ооба. Так, анда сүйлөшөбүз. Анда ооба. Ооба, бата бериңиз эми. Ооба, мен эртеңкиге чейин. Алла Таала ден соолугуңарды, өмүрүңөрдү, иманыңызды берсин. Ишиңиз илгери болсун. Ар дайым ушундай жакшылыкта элдердин көйгөйүн ачып жүргөн Алла Таала сизге насип кылсын. Алла чакаңыз менен сак саламат. Топчоева, урматтуу президентибизге Садыр Нургожоевичке, урматтуу генерал Камчыбек Кыдыршаевичке бата берип коюңуз. Садыр Нургожоевичке, Садыр Жапаровго, Ташиевке Алла ыраазы болсун. Ушулардын ден соолугун, өмүрлөрүн, имандарын берсин. Алла Таала ушуларга да эки дүйнө бактылуулук берип, Алла жолунда ар дайым ушу элдердин көйгөйүн аскарып жүргөн Алла Таала насип кылган болсун. Ушу баардыгыбыз Садыр Кожоев менен биргебиз, Ташиев менен биргебиз, сиз менен биргебиз. Амин. Аллаху акбар. Эртең күтөбүз сизди. Эртең саат 6:30да ушул жерде. Досум. Калып кеттиңиз го, досум. Хоп, жакшы барың. Сиз жаман жүгүрөт экенсиз. Эртең күтөбүз. Эртең күтөбүз. Подъемда жүгүрүп өтөңүз да. Подъемда жүгүрө албай калдым.